3 күн мурда саламаттык сактоо жана социалдык өнүгүү министри мекемеде бир топ жылдан бери эмгектенип келе жаткан Мира Тургунбаева жана Жазгүл Калмырзаевларга кызматтык батирлердин ачкычын тапшырган. Бирок көөтпөй башка жагдайлар ачыкка чыга баштады. 10-апрелде ак өргөлүү болгондордун катарында 2 айымдан тышкары саламаттык сактоо министринин орун басарлары Улукбек Бектурганов менен Жалалидин Рахматуллаев, ошондой эле медициналык милдеттүү камсыздандыруу фондунун төрагасы Артурбек Жуманазаров бар деген маалымат тартарган. Ушундан улам батирлер жөнөкөй кызматкерлерге эмес жетекчилерге берилгени коомчулукта нааразычылыктарды жаратууда. Мамлекеттик мүлктү башкаруу фонду тарабынан саламаттык сактоо министрлигинде иштеген кызматкерлерге кызматтык 7 батир бөлүнүп берилген. Турак жайлар Борбор калаанын ар кайсы аймактарында жайгашкан. Алардын бири Сүйүнбаев жана Чүй көчөлөрүнүн кесилишинде 5 кабаттуу турак жайдын акыркы кабатында орун алган. Бул жактагы 2 бөлмөлүү кызматтык батирди саламаттыкты сактоо министринин орун басары Жалалидин Рахматуллаев көрүп чыккан. Бирок үйдүн абалына ичи чыкпаптыр. Чатырынан суу өтүп, оңдоп түзөөгө муктаж экенин айтууда. Ошентсе да кызматтык батир берилсе, ремонттоп туруп, убактылуу болсо да жашап турууга макул. Анткени өткөн айда орун басарлык кызматка дайындалганда Баткендин Кызыл Кыяр шаарынан Бишкекке келип иштей баштаган. Борбор калаада өзүнүн башка алкоолоочу жайы жок болгондуктан учурда инисинин үйүндө жашап жатыптыр. Ал эми үй бүлөсү Баткенде калган. Себеби ал жерде 8-9 жылдан бери эч ким жашабайт окшойт. Чатыры мягкий кровля деп коет ошондой. Анан ичинде деле ошо жыл бою жамгыр жаап, суу агып ушундай начар абалга келген. Эң үстүңкү этаж бойдон. Эң үстүңкү этаж эски үйлөрдө Сүйүнбаева көчөсүндө. Мына эгер комиссия чечим кабыл алып менден да муктаж агер медициналык кызматкер болсо мен уступаю, отказываюсь депчи. Ал эми министрдин экинчи орун басары Улукбек Бектурганов токмоктон болгондуктан Бишкекте жашаганга жери жок болуп, мамлекет тарабынан берилген үйдө убактылуу жашап туруу сунушталыптыр. Бирок ачкычы тапшырыла элек болчу, дейт саламаттыкты сактоо министрлигинин маалымат катчысы. Ал батирлер атайын комиссиянын чечими менен медицина тармагында көп жыл эмгектенген. Борбор калаада үйү жокторго жана жалгыз бой кызматкерлерге гана берилет деп ишендирди. Чечиле элек болчу, да, действительно предложение болгон, бирок чечим чыга элек болчу. Анан азыркы убакта замдарды албайт ал квартираны. Комиссиянын чечими менен комиссия карап, анан кийин ошо тиешелүү кишиге өткөрүп берет да служебный квартираны. Мисалы үй жок, аны не только биз, аны башка да органдардан тастыкташ керек, например, ГРСТН. Ошолорго карата анан кийин көп балалуубу же жалгыз бой энеби, ошолордун баары такталат, анан ошого жараша анан чечим чыгат. Саламаттыкты сактоо министрлигинин маалымат катчысынын айтымында дарыгерлерге берилген үйлөр менчикке өтпөйт. Убактылуу гана жашап турууга уруксат берилет. Эгер кызматкер медицина тармагынан кетсе, батир кайра мамлекетке кайтарылып, башка дарыгерге берилет. Учурда үйгө жетпей батирлеп жүргөн кызматкерлер толтура. Бирок алардын так санын билүүгө мүмкүн болгон жок. Ал ортодо Жогорку Кеңештин депутаттарына каралган кызматтык турак жайларды медицина кызматкерлерине берүү сунушталууда. Бул турак жай Жогорку Кеңештин балансында турат. 10 кабаттуу бир подъезден туруп ичинде 30 батир бар. Анын 18-инде Жогорку Кеңештин депутаттары жашайт. Ал эми 12-си бош турат деп билдирди парламенттин иш башкармалыгынан. Маалыматтар боюнча депутаттардын көпчүлүгү региондордон келип, ошол эл өкүлдөрү бул жерге жайгаштырылган. 30 квартиралуу бир подъезд үйдөн сырткары дан 7 квартира бар. 7 квартира, 7 квартирадан 5 депутат жашайт. 2 квартирасы бош. Жаңы келген сазыкта сөзсүз түрдө депутаттарга дагы ар бир эле депутат бай же бир эме болуп келбейт да. Муктаж болуп калган үйгө муктаж квартирада дагы эле жашап атышпайбы. Ошого региондордон келген депутаттар болуп калат. Ошону бул маселени депутаттар эл өкүлдөрү өздөрү чечкени жакшыраак болсо деп ойлойм. Депутаттар баш тарткан турак жайларды медицина кызматкерлерине берүү тууралуу маселе парламентте көтөрүлөбү же жокпу белгисиз. Анткени кийинки чыгарылыштын депутаттары аймактардан келип шаарда үйү жок болсо, анда Жогорку Кеңештин иш башкармалыгы алардын батиринин ижарасын төлөп берүүгө милдеттүү болуп калат экен. Болот, берсе болот, бирок мен ойлойм ал жерде эми мындай убактылуу жашайт да. Мисалы үчүн азыр ал батир буш болуп турса, эми убактылуу жашаса болот. Дарыгерлерби же мугалимдер, бирок кийинки созывта балким көбүрөөк региондордон келген депутаттар көбүрөөк болсо аларды кайра баягы чыгарганга чыгарабы, ушул маселе бар да.
Апа, качан өз-өзүн үйүз болот деп ушунуп калат да. 5 жаштагы баласынын суроосуна жооп таба албаган көз-азиз ата-энелер тууралуу материал 2 ай мурда НТС телеканалынан көрсөтүлгөн. Алардын көйгөйү азыр дагы курчутурат. Исабек Олжобай уулу үй-бүлөлүк дарыгерлер борборунда укалоочу болуп иштеп 4600 сом майын алат. Бул каражат батирдин ижарасына дагы жетпейт. Майыптыгына берилген жүйлөк пулду кошуп, квартиранын акчасын берип турушат экен. Жок дейм, подвалынан. Поликлиникада медайым болуп иштеген Назира Калуголова да жок дегенде бир бөлмөлүү үйүн болсо деп тилек кылып келет. 13 жылдан бери батирлеп жүрүп тапкан 12 миң сом эмгек акысынын 8,5 миңин батирдин ижарасына берет. Ипотекага турак жай алуу аракетин да кылып көргөн. Бирок айлыгы ага жеткен эмес. Анын үстүнө үйдүн алдын ала төлөмү болгон 30% төлөөгө чама чаркы жетпейт. Ошонун баары болбосо дагы бир комнатасы биздики болсо деп. Көп киши мейси айтып деп болуш керек. Себеби жетишпегендик жок болуп бизге жубайлар кыйналабыз да. Бирок медицина кызматкерлерине салыштырмалуу депутаттарда мындай көйгөй жок. Анткени эл өкүлдөрү үчүн өзүнчө 10 кабаттуу турак жай тургузулган. Рахат Жаныбекова, Азат Түлеев, НТС.